Достор, кечээ даараткана маселесин көтөргөндөр, мына көрүп алыңыздар, бул КПП киргенде парковка тетиги жерде, мынакей женский, бул жагы мужской. Анан киргенде эле мынакей баардык шарттар менен, бул жака атайын мүмкүнчүлүгү чектелгендерге дагы арнап баардык условиясы менен уборный жасап койгон. Мындан тышкары бул жакта мужской, торговый центрдегидей эле баардык условиясы менен. Кирбей эле коеюн, ал жакта иштеп алыш керек. Вот келесиздер, терминалдардан төлөйсүздөр, QR код чыгарып берет. Бул жака тийгизип туруп эле акырын бул жака келип, мынакей электробустар, электрокарлар, автобустар бар, ошолорго түшүп, бекер транспорт, бекер, каалаган жериңиздерге кете бересиздер. Кааласаңыздар, мынакей велосипеддер бар, саатына 200 сом болуш керек. Самокаттар бар, арендага алып, бул менен тебип кетсеңиздер болот. Баардык шарттар түзүлгөн, туристтерге жагып атат. Бирок биздикилер кечээ бир болбогон нерсени чыгарып, манипуляция кылып атат да. Ошону туура түшүнүп коюңуздар, урматтуу мекендештер. Тетиги жерлерде жасалат, кудай буюрса, кооз болуп, жана кофейнялар түшүп атат.